Karamagında 10 ayılды kamtıgan Özgön rayonundagı Jalpaktaş ayıl hökmötü rayondun borborunan alıs jaygaşkan. Jalpı kalkının sanı 8 minge barat. Быйыл бул айыл өкмөтүндө бир топ алгылыктуу жумуштар колго алынып, эл этелине зарыл болгон социалдык объектилердин курулушу кызуу жүрүүдө. Айыл аймактагы Кысык Алма айылында башталгыч класс мектебинин жаңы имаратын курууга каса 1000 долбоорунун жана жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүнүп, курулуш иштери колго алынган. Ушул эле айылда эски мектептин ордуна бала бакча ачууга жергиликтүү бюджеттен 500,000 сом каралып, оңдоп түзөө иштери аткарылууда. Алеми Киров, Алчабаш атчана Кысык Алма айылдарын тасасуу менен камсыздоо иштерине сметалык баасы 4,000,000 сомдон ашкан долбоор Ош облустук өнүктүрүү фондунан каржыланып, курулуш иштери жакында башталат. Кара Тарык айылында дагы тендерден утуп алган компания 150 орунду мектептин пайдубалын казууда. Алыскы айыл өкмөттүү район менен бириктирген негизги куршап Жалпакташ Уна жолунун 7 чакырымдай аралыгын асфальттоо боюнча каражат каралууда. Климаты катаал тоолуу жердеги айылда жол маселеси бир топ түйшүк жаратып келген. Эми көйгөй четинен чечиле баштады. Облустук жана райондун өнүктүрүү фонду тарабынан каражат бөлүнүп, 3 чакырым аралыкка асфальт төшөлдү. Ошондой эле айыл өкмөттөгү Курбуташ жаштар уюму Жашыл мурас фонду менен биргеликте ийне жалбырактуу жана көп жылдык бактарактын көчөттөрүн тигишкен. Быйыл жазда ушул 7000 түптүү Ожгунун мугалимдер жамааты, эмгек жамааты, студенттер, айыл тургундары жана айыл өкмөтүнүн аппарат кызматкерлери болуп акимдин катышуусунда ушул өнөктүктү өткөрдүк. Бүгүнкү күндө көчөттөрдүн 95% өндү. Андан сырткары бул менен эле токтолбой, айыл айылдарда дагы бул иштерди кызуу колго алып, айта кетсек, Ак Терек айылында 365 түп ийне жалбырактуу арчалар эгилип, жалпы суммасы 650,000 сомдук көчөттөр тигилди. Анан айыл өкмөт өзүбүз мөмөлүү дарактарды алып социалдык объектилерге таратып, эгилген көчөттөрдүн 100% өнүп атат.